Ош-Сити IT шаарчасынын курулуш хронологиясы. 2025-жылдын 10 мартынан тарта бардык курулуш иштери расмий башталды. Бул аймак айдоо жери болгондуктан оор жүк ташуучу техникалар тоскоолдуксуз жүрүш үчүн атайын жолдор курулду. Жалпы 12 километр жол 3 метр тереңдикте казылып, шагыл төгүлүп, тыгыздалып бекемделди. Ошол эле мезгилде биринчи бетон заводу ишке киргизилди. Ар бир лоттун аймагы так белгиленип, тосмолдор орнотулду. Март айынан баштап 3, 4, 13, 18, 19, 20, 21, 22, 28, 29, 30, 31 жана 32 лоттордо котлован казуу иштери жүрдү. Апрель айында 28, 29, 30, 31 жана 32 лоттордо пайдубалдын негизин даярдоо башталды. Подбетонка коюлуп, калыптар орнотулуп, арматура токулду. Май айында мектептин монолиттик жумуштары аяктап, дубалдарды кирпич менен өрүү иштери башталды. Июнь айында 29 жана 31 лоттордо -1 кабаттын дубалдары, колонналары жана диафрагмалары бетон менен куюлду. 28, 30 жана 32 лоттордо пайдубалга бетон куюу иштери улантылды. Ушул эле айда экинчи бетон заводу ишке берилди. Ошондой эле таш майдалоочу заводдун курулушу башталды. Газоблок өндүрүүчү заводдун даярдыктары жүрдү. Ага кошо акитаж заводу жана терезе чогултуу цехи курула баштады. Июль айында 29 жана 31 лоттор нөл деңгээлине чыкты. 28, 30 жана 32 лоттордо дубалдар жана колонналар көтөрүлдү. 3 лотто 3 блоктун пайдубалы коюлуп, 1 кабатта монолиттик иштер жүрүп жатты. Август айында 29 жана 31 лоттор 2 кабатка көтөрүлдү. 28, 30 жана 32 лоттордо -1 кабаттын жабуу плиталары орнотулду. 3 лоттун 2 блогу 2 кабатка чыгып, дагы 2 блогу нөл деңгээлине жетти. 4 жана 21 лоттордо подбетонка коюу башталды. Ушул эле айда 3 бетон завод ишке кирди. Сентябрь айында 5 жана 6 лоттордо котлован казуу иштери башталды. 18 лотто 5 блокто подбетонка иштери аяктап, калыптар орнотулуп, 2 блоктун пайдубалына бетон куюлду. 13 лотто 8 блокто подбетонка иштери бүтүп, 1 блоктун пайдубалына бетон куюлду. 3 лоттун 2 блогу 3 кабатка көтөрүлдү. Айдын башында 4 бетон завод курула баштады. Бүгүнкү күндө компаниянын балансында 173 дана атайын техника бар. Алардын ичинде 75 Хово үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа, 29 автобетоносмеситель, 2 автогрейдер, 7 экскаватор, 7 автокран, 4 виброкаток, 4 погрузчик, 20 мунара кран, 4 бетононасос, 10 цемент ташуучу унаа жана башка ондогон оор техникалар бар. Бул курулуштун масштабын жана күчүн көрсөтүп турат. Ош-Сити шаарчасынын курулушу күн сайын жаңы деңгээлге чыгып, кыялды чындыкка айландырып бара жатат. Курулуш так белгиленген график менен жүрүп, батирлерди өз убагында тапшыруу биздин эң биринчи максатыбыз жана милдетибиз.